Жакшы адамдын белгиси, адамды келет көргүсү, жүргөн жерин чыркылбайт, көрүнгөнгө булкунбайт. Жаман адамдын белгиси, адамды келбейт көргүсү, жүргөн жерин чыркылат, көрүнгөнгө булкунат. Ынтымагы бар элдер бирини бири сыйлашат, ынтымагы жок элдер бирини бири кыйнашат. Ынтымагы бар элдин таалай багы ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат. Ынтымагы бар элде ырыс болот турбайбы, ынтымагы жок элде уруш болот турбайбы. Ынтымагы бар элде өсүү болот турбайбы, ынтымагы жок элде өчүү болот турбайбы. Ынтымагы бар элде дини болот турбайбы, ыйман менен нурланган дили болот турбайбы. Ынтымакты сүйлөгөн, ыймандуулукка үндөгөн тили болот турбайбы. Ынтымагы жок элдин жини болот турбайбы. Ынтымак деген ушундай, ынтымак карабайт жашка. Манжаларды байкасак, бири биринен башка. Манжаларга бет алган бир бирден баарын тындырат. Манжалар эгер бириксе, бир койгон жерди сындырат. Манжалар башка, билек бир, маселе башка, тилек бир. Жети дубан кыргыз эл ынтымакта бололу, жети облус жетиге бөлүнүүнү коелу. 7 миллион кыргыз эл 70 миллион бололу. Сен күнөөлүү дегенде сөгүнүч сөз башталат, сонун адеп ташталат. Мен күнөөлүү дегенде мамилелер оңолот, менменсинүү жоголот. Менменсинбейли, эли журт, мекенде болсун ынтымак. Адам атанын уулубуз, ааламда болсун ынтымак. Үлгүлүү болуп адамзат, үйдө бололу ынтымак. Акылдуу болуп адамзат, айылда бололу ынтымак.